Эми оюңуз кандай, ушуга салганбы деп? Юго-востокто мындай бир мына убактылуу салынганбы же салынган могу жерге мындай катар дүкөндөр түшүптүр. Эми карагыла, эми ушунун жанында эле мына дүкөн, бирөө салып атыптыр. Мына жерде бир житель турат. Буну карагыла, мына ушунча метр, 2 метр алдыга салыптыр да. Мына жол, тротуар, бул жерде кызыл линия чыгып кеткен да. Ушул жерде, мына ушул жердин жители Темир деген акабыз, бир сиз мына боюнча эмне дегенсиз, кандай оюңуз бар, айтыңызчы. Эми мен мынаны ким салганын билбейм. Бул былтыр салынды. Бул канча дагы кичине жолдон алысыраак. Ким экенин билбейм, атасын деле, жотосун деле тааныбайм. Анан улап эле мынантип салып атат. Акыры бир биз дагы бир оңолуп, өсүп, өнүгүп, мына коммуникациябыз бир оңоло турган мамлекетпиз же көрүнгөнчө дөңгө чыга турган мамлекет. Ушунча салат экенсиң, азамат, мынау гараждарды ээсин тапсаң, жан сага сатат. Гараждын үстүнө салсаң, аларга да жакшы. Аларга дагы жакшы. Туура айтат, мына гараждын үстүнө. Значит, красный линия. Көрдүңүз эмеспи? Мына столбодон ровно 1,5 метр бияка. Высоковольт түбүндө экен, кара, туура айтасыз. Ушул туура эмеспи? Өзүңүз Туура эмес да. Ушу мэриянын службасы баягы. Ким салганын деле билбейм. Мен каршылыгым деле жок. Эмеге караса керек, мэриянын муниципальный карайбы? Ооба, бул мэриянын муниципаль. Ого чейин бир жаңы деген указ, мына гараждарды сатып ала коюп, сергин салам деп канча тополоң болуп, мен ушул жерде гаражым бар. Анан 500 миң сомдон чогултуп, адвокат жалдап зор утканбыз. Эми мынаны Туура эмес да, карагылачы, эми чынында мына шаарыбызды барган сайын тротуарларды азайтырып, бул Сонун сквер бар бул эле, парк бар эле. Муну мынаны талкалап, жарымынын суусу жок, газы жок. Шаарыбыздын мэри мындай тез тез алмашып, ошол моментте баягы колунда иштегендер пайдаланып атабы, кыскасы, мындай мыйзам бузуулар болуп атат да. Ушуга бир чоң контроль алыш керек. Мына, урматтуу өкмөт башчылары, урматтуу ушу биздин шаарыбыздын мэри, урматтуу Садыр Нуркожоевич, ушуларды бир контролго алып койсоңор. Карагылачы, мына эми бул убактылуу болсо керек, но убактылуу болгондо да цемент куюлуп, уже жолго неме кылып атпайбы. Мына высоковольт, кара, түбүндө экен. Мына кандай деген сөз могу?